Тогустору районунда жергиликтүү тургундун унаасынан баңгизат үйүн тинтүү учурунда мештин ичинен баңгизат даярдоодо колдонулган буюмдар табылды. Бул тууралуу Жалал Абад облустук милициясы билдирди. 26 октябрь күнү Тогустору райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлеринин ыкчам иш-чараларынын жүрүшүндө Атай айылынын тургунунун Audi 100 үлгүсүндөгү унаасынан баңгизатка окшош зат табылган. Тактап айтканда, унаанын салонунан көк түстөгү баштыкка оролгон сары күрөң түстөгү өзгөчө жыты бар, тегерек шайба формасындагы 4 дана таңгак табылган. Анын жалпы салмагы 40 граммды түзгөн. Ошондой эле 1 дана скотч, ширенке жана клей табылып алынган. Кыргызстанда ВИЧ-тин курмандыктары 1873-кө жетти. Республикалык СПИД борбору билдиргендей, бул өлкөдө ВИЧ жуктурган биринчи адам аныкталган 1996 жылдан ушул мезгилге чейинки аралыктагы көрсөткүч. Өлкөдө ушул жылдын октябрь айына карата ВИЧ илдети менен расмий каттоого алынгандардын саны 8600 адамды түздү. Анын 8137 Кыргызстандын жарандары, арасында 645 бала бар. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы Нагараганда Кыргызстан ВИЧ ылдам өсүп бара жаткан 25 мамлекеттин катарына кирет. Оорууну жуктургандардын көбү эркектер. Нурбек Тотонов Жогорку Кеңеште Республика Ата Жүрт фракциясынын жаңы депутаты болду. Ал бүгүн парламентте ант берди. Тотоновко Акылбек Жаманкуловдун мандаты ыйгарылды. Акылбек Жаманкулов буга чейин Республика Ата Жүрт фракциясынын депутаты болгон. Ал Мегаком компаниясынын жетекчилигине дайындалды. Белгилей кетсек, Нурбек Тотонов 41 жашта экономика, юридика жана теология боюнча жогорку билимдин ээси. 2014 жылы Оор Атлетика Федерациясынын президенти болуп дайындалды. Ош облусундагы Төлөйкүн ат майданында Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган көк бөрү боюнча өлкө чемпионаты уланууда. Бүгүн мелдештин 3-чү күнүндө 6 курама команда ат майданына чыгып күч сынашат. Эскерте кетсек, 9 команда Чүчүкулак аземинде 3 тайпага бөлүнгөн. Финалдык баскычка 1-чү орунду ээлеген команда жана башкаларга салыштырмалуу эң көп упай топтогон 2-чү орунду ээлеген курама өтөт. 1-2 ноябрь күндөрү өлкө аймагында туруксуз аба ырайы күтүлөт. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Ага ылайык Жалал Абад, Ош, Баткен облустарынын көпчүлүк аймактарында бүгүн жаан жаап, 1-2 ноябрда жаан карга айланышы тоо тектеринде жана тоолуу райондордо жаан чачын катуу жаашы күтүлөт. 1-3 ноябрь күндөрү абанын температурасы кескин төмөндөйт. Мындай туруксуз аба ырайы энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жайлоолордо малды кармоону кыйындатат. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.